40 жаштагы нур жүздүү аял колунда тесписи менен бөлмөнүн перделерин ачты. Умму Гүлсум, ойгон кызым, күн качан эле чыккан? Жакында пешин болот. Ойгон бойтко, дагы жарым кечеге чейин телефон ойнодуңбу? Апо, Сураныч, дагы бир аз уктайын. 5 минутта тамакка түш деп, апасы бөлмөнөн чыгып кетти. Умму Гүлсум уф деп жастыгын астынан телефон чыгарды. Инстаграмда бир канча кабарлар келген. Толкундоо ичинде күлүмсүрөдү. 8 саат ичинде 52 адам ага катталган эле. Дароо сүрөттөрүн астында жазылган комментарийлерге жооп бере баштады. Бул мезгилдерде апасы Умму Гүлсум деп чакырды. Колундагы телефонну бөлмөсүдө калдырып, паска тамактанганы түштү. Чоң энең алып келген көйнөк менен оромолду илип койдуңбу? Аябай сага жарашты, майрам күндөрү кийерсиң. Жок апа, илбедим. Бекерге жай албасын, ансыз да шкафым толо. Жада калса ал көйнөк мага болбойт. Аябай кең, ичинде жоголуп калдым. Көйнөк эмне болуптур? Чырайлуу, өзгөчө күндөргө кийесиң. Уф, апа, сиз менен талашамынбы эми? Курбуларым менен көрүшүшүм керек, деп бөлмөсүнө чыгып, дароо кийине баштады. Тар джинс, шым, үстүгө эсе кыскараак кофта кийди. Күзгүнүн жанына барып, чачтарыны төнүн өргүчүдөй кылып чийди. Жана оромол уроду. Көзгө калем, бир аз туш сүрттү. Эриндерине болсо билинип билинбес кылып помада сүргөндөн кийин телефонун алып сүрөккө түштү. Жана ушул учурда Instagram профилине киргизди. Киргизиши менен түрдүү, кооз сөздөр келе баштады. Күлүп койду. Жана атырды себеп үйдөн чыкты. Жарым сааттан кийин курбулары менен көрүшүп, бир кафеге киришти. Маектери аябай кызык жана күлкүлөр менен кошо өтүп жаткан эле. Кафедеги баары аларга карады. Кыздар болсо бул абалга дагы да каттуураак күлөр эле. Умму Гүлсум дагы телефон чыгарды. Келген кабарларды окуп, күлүп коёр эле. Жанындагы столдо отурган жигиттер болсо ага бир-бир карап коюп, өз араларда шыбырашар эле. Көп өтпөй, жигиттердин арасынан эң келишимдүүсү Умму Гүлсум отурган столдун жанына келип, "Салам" деди. "Салам. Сен Инстаграмдагы Умму Гүлсум эмессиңби?" "Ооба, менмин" деп жооп берди кыз. "Билген элем. Досторум болсо ишенишпеди. Чындап эле сулуу экенсиң." "Балким, рахмат", деди Умму Гүлсум кор сабалда. "Жашың канчада?" "18де болдубу?" "Меники 26да. Жаштарыбыз да аябай саз экен. Кечирээк жазам сага." Умму Гүлсумдун курбулары күлүштү. Аларга Умму Гүлсум да кошула күлө баштады. Кеч кирди. Курбулар биргеликте үйгө кайтып жатышкан эле. Караңгылыктан сыртта дээрлик эчтемке көрүнбөйт эле. Умму Гүлсум колунда телефон менен баарынын алдында кетип жаткан эле. Көчө тарапка бурулайын дегенде бир учур бир нерсеге урулуп кетти. Үнү баарыша кыйкырып жиберди. Ага кошулуп курбулары да бакырып жиберишти. Узун бойлуу, чоң денелүү бир киши Умму Гүлсумга каардуу көз караш менен карап турар эле. Умму Гүлсум болсо бул адамдын көздөрүнө термиле карап калган эле. Жигит башындагы селдесин түздөп, эчтемке дебестен башка жолдон кете баштады. "Тобо, астагфираллах" деп жолун улантты. Умму Гүлсум дароо үйүнө барды. Каар толо көз караштардан коркуп кеткен эле. Бөлмөсүнө кирип, өзүнү кроватка атты. Телефон алып, кабарларды окуй баштады. Жанагы кафедеги бала чындап эле ага кабар жөнөткөн эле. Муну көрүп, жайдан секирип турду. "Кайырлуу кеч" деп жазылган эле. Умму Гүлсум күлүмсүрөп, ал жигитти блоктоп койду. Бир аздан соң башка профилден кабар келди. "Кайсардык кылба. Сени менен таанышууну каалайм." "Мен болсо каалабайм" деп кайра блоктоп койду. Ушундай кылуу ага аябай жагат эле. Күндөр ушул таризде өтөт эле. Ар күнү жаңы сүрөттөр, видеолор,
коюлар, алардын астына жүздөп комментарийлер, кабарлар, комплименттер. Күндөн күнгө каттоолучулар көбөйөр эле. Колу телефондон бошобоз. Ушул себептүү намаздар да дайыма же каза болор, же эң акыркы минуттарда окулар эле. Кээде ичи сыгылганында намаз окуйт. Окуп болгондон кийин жай намазы жана тесписин сүрөткө алып, Инстаграмга киргизер эле. Астына болсо диний пост жазып коёр эле. Калган учурдачы намаздар окулбайт эле. Бул сүрөттөр бир гана көз ирмемдик сүрөттөр эле. Жумалар өттү. Жана акыры мечитте өткөзүлө турган кайрымдуулук күнү келди. Умму Гүлсум эрте таңдан ойгонуп, чырайлуу кийимдерди кийди. Намазга жетишишти каалайт эле. Бирок жетиштиби же жокпу билбейт эле. Бир аздан соң мечитке аялдар киргенден кийин баян башталды. Бүтүндөй кыздар Умму Гүлсумду кош келипсиң деп күтүп алышты. Баарынын көңүлү андай эле. Мечиттегилердин жарымы имамдын баянын угар, калган жарымы болсо кирип келген сулуу кызга карап, бири-бирлери менен сүйлөшөр эле. Көз тийбесин, мынча сулуу кыз экен. Кийинишин кара, манекенге окшойт го. Жашыга саз экен. Умму Гүлсум ага каратылган көңүл буруларды сезер эле. Баарынын жандарынан өтүп, эң биринчи сапка курбуларын жанына барып отурду. Дагы телефон чыгарды. Инстаграмга сүрөт киргизип, кайсыл жерде экенин билдирүүнү каалады. Мечитте болсо имамдын үнү жада калса асмандарды да титиреткидей эле. Кана, каерде калды жаш кыздардын уяты, адеби, ахлагы, намыстын белгиси болгон кыздарыбыз кана? Сахабалар сурашканда, эй Фатима, Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын эң назик кызы, айтың, эң жакшы аял ким? Энебиз эмне деп жооп берди эле? Мечитте үнсүздүк чөктү. Имамдын үнү ушунчалык бийик, каттуулуктуу эле, керек болсо мечит үстүндөгү куштар учуп кетип жаткан эле. Таанышсыз эркектердин оюнда болбогон аял деп жооп берген эле энебиз. Баян көпкө созулар. Имам азыркы күндө коомдук тармактардын мусулман кыздарынын ахлагына тийгизген таасирини, момун кыздардын кадырыны, алар кол тийбеген гаухардай экенини түшүндүрөр эле. Бирок Умму Гүлсум буларды угуп жаткан беле? Асмандар жана жерлердин, куштардын уккандарыны ал укпайт эле. Себеби көкөрөгү мөөрлөнгөн эле. Баян түгөгөн соң аялдар, кыздар өздөрү үчүн атайын ажыратылган бакчага чыгышты. Умму Гүлсум ал жерде да өзүнү сүрөткө алып, профилге киргизди. Аялдар үчүн ажыратылган жерге эркектер да кирип жатканын бир жигит байкады. Эмне болуп жатканын түшүнбөй, барып көрүүгө чечим чыгарды. Барып караса, сулуулар сулусу бир кыз. Билегини ачып, жеңини түрүп алган. Бир аз ачылып турган мойнуга түшүп турган оромолуну тез-тез аркага таштап кызмат кылып жаткан эле. Кимдир келгенин сезгенч, "Келиң, эмне кызмат?" деп башыны көтөрдү. Узун бойлуу, чоң денелүү, көз карашында каар толо жигит менен бетме-бет келди. Бул ошол бир канча ай алдын көчөдө көрүп калган жигит эле. Кызарып кетти. Көздөрүнө тик карап, "Келиң, кандай жардамым керек?" деди. Бирок жигит Умму Гүлсумга жинденип, жанындагы аялдан жардам каалады. Жана чыгып кетти. Ким эле бул? Негизи эркектер Умму Гүлсумдун көздөрүнө бир жолу караш үчүн кезекте турушар эле. Ага көңүл да бурбаган бул жигит ким эле? Ушул күндөн баштап Умму Гүлсум ар күнү мечитке келип жардам бере турган болду. Эң чырайлуу кийимдердин кийер, табий көрсөтө турган жеңил боенуп келер эле. Ошол таанышсызды дагы көрүү үчүн. Аны жактырып калганын эч кимге айтпаган эле. Анткени ал Умму Гүлсум эле. Ал белгилүү эле го. Ички сезимдерин эч кимге бербеши керек эле. Тескерисинче, сезимдерди күйдүрүүсү керек эле. Мечитте кайрымдуулук күндөрү түгөгөн экен. Эми Умму Гүлсум аны алыстан гана көрө алат эле. Баары аны жакшы көрөт эле. Жашы чоң энелерден тартып жаш балдарга чейин.
Баары анын жанына келет эле. Ал да мен сыяктуу белгилүү бекен. Болушу мүмкүн. Аябай келишкен го. Инстаграмдан же телефонго бир кабар келсе, дароо жүрөгү ойноп, жайынан секирип туруп, телефонуна карар эле. Бирок ал жигиттен бир да кабар жок эле. Бир күнү кыздар мечитке жыйналышты. Мечиттеги аялдардан бири ушул жерде бир куту бар. Ичиндеги китептер биздин ишибизге жарашы мүмкүн. Карап алып келесиңерби деди. Аялдын сөзү түгөнбөсүдөн, ооба, албетте, биз барып келебиз деди Умму Гүлсүм. Жана курбусу менен айтылган жерге барышты. Ичинде сонун бир сезим бар эле. Каар толо көз караштуу жигитти көрүш үмүтү бар. Анткени Аллахтын үйү го мечит, албетте келет деп ойлойт эле. Кандай жардам керек деди колунда китептер менен келип жаткан бир жигит. Жанагы биз бир куту алышыбыз керек. Ичиде китептери бар деп эки колун артына бириктирди. Кудум эркек кичинекей кыздай. Жигит бул сулуу кызды көрүп күлүмсүрөдү. Ошондойбу? Куту менде. Азыр беремин. Менин атым Бектур. Сен Умму Гүлсүм эмессиңби? Кайрымдуулук күнүдө көргөн элем сени. Умму Гүлсүм мечиттерде да таанымал болгондугунан курсан болгон эле. Ооба, бул менмин. Каерден билесиң? Деп Бектурдун көздөрүнө күлүп карады. Ийилип кутуну алмакчы болгонуда Бектур: "Токто, бир аз ооруак, жерден көтөрүүгө жардам беремин" деп кутуну алып Умму Гүлсүмдүн колуна карматты. Жана бармактарын секин-секин Умму Гүлсүмдүн бармактарына тийгизди. Гыжалат болгон кыз болсо колуну секин тартып алды. Кутуну алып кетип жаткан эле го, дагы ошол чоң денелүү, каар толо көз караштуу жигит менен урулуп кетти. Анын каар толо көз карашы бул ирет Умму Гүлсүмга эмес, Бектурга караган эле. "Бул жерде эмне болуп жатат?" деп Бектурду бир койду. Кыздарга карап: "Силер дароо бул жерден кеткиле" деди. "Сен кыздарга сүйкөлүп жатасыңбы? Байке, кечириң, напсим. Сен бул жерде иштебейсиң. Эмнеге жардам берип жатасың? Сени деп мага сөз тиет. Байке башка кайталанбайт. Башка көрбөйүн сени." Умму Гүлсүм үстүндө баарын угуп турар эле. Канчалык жагып түшкөн эле ага. Билет элем, мени кызганды. Ал да мени жактырат деп ичине батпай жатат эле. Мечиттеги аялдардан бири: "Тынчтыкпы дамла? Үнүңүз бүт жерге угулду" деп сурады. Умму Гүлсүм кулактарына ишенбей жатат эле. "Чын элеби?" Ал дамлай эле. "Демек, имам экен да. Ушул себептен мага карабай жаткан экен да. Кабатыр албаңыз. Бир окуучумдун кыздарга тийиштик кылганын көрдүм. Дароо жообун бердим. Коргошум керек анткени." Умму Гүлсүм өзүндө батпай кетти. "Кимди коргойт? Мениби? Чын элеби? Мени кызганса кандай кыйкырды жанагы балага? Жетпегенидей бир койду. Баары мен себептүү." "Кимди коргойсуз?" деп сурады мечиттеги муалима аял. "Окуучуларымды" деп бакырды имам атайын. "Коргошум керек. Акыр заман фитнасыдан, напсилердин каалоосудан. Кыздар бул жерде эмне кылып жатат? Мындан кийин эркектер менен аялдар бир жерде болушун каалабайм. Кыздар келип, менин окуучуларым менен кеңири сүйлөшүүлөрү мүмкүн эмес. Өзүңдү бас, имам уулум. Жиниң чыкпасын. Мен өзүм карайм аларга. Дароо муну чечиң. Кайрымдуу иштерге, жардамга кимдерди алганыңызды караң. Кыздардын бири коомдук тармактарда таанымал экен. Караң. Менин окуучум да тааныйт экен, керек болсо. Канча баяндар кылам бул жөндө. Мечитти, менин имамды урматымды коюң. Динибизди кандай кылып мынчалык кадырсыздантырат?" Умму Гүлсүм бул сөздөрдү угуп тамам болгон эле. Кызганып, мени коргоду деп ойлогон адамы ал жөнүндө канча сөз сүйлөгөн эле. Умму Гүлсүм мындай акараттарга үйрөнбөгөн эле. Баары аны жактырышар эле го. Дароо үйгө келди. Буттарында күч жок эле. "Мен жөнүндө эмнелер деди? Ордуну билбей турган имам" деп жини чыгар эле.
Эми Умму Гүлсүмдүн Instagram баракчасы дагы да актив абалга келген эле. Сүрөттөр, видеолор көбөйгөн эле. Мусулман кыздарга коюлган эрежелерге, тыюу салууларга каршымын. Эмне бир кыз хижаб кийген болсо, эркектер менен такыр сүйлөшпөшү керекпи? Сүрөткө түшө албайбы? Курбулары менен кеңири чектен чыкпаган абалда кечке чейин айлана албайбы? Модага карап чырайлуу кийимдер кие албайбы? Жашы чоң аялдардай кийиниш керекпи? Кандай мааниси жок жана жахилче түшүнүк бул сыяктуу жек көрүү толо сөздөр жазып калдырар эле. Профилиндеги эркек күзөтүүчүлөрү аны дагы да көбүрөөк сүрөт коюшу үчүн пикирлерин колдошор эле. Туура айтасың, албетте сен туурасың. Кана, алга Умму Гүлсүм, көрсөтүп кой баарына деп кыздын напсисине жага турган сөздөр жазышар эле. Аллах сулуу кылып жаратыптыр. Муну эмнеге жашырасың? Көрсөтө берсеңчи? Баарына да берилген эмес го? Сен майданга чык. Аалам, манекен модель кандай болот? Көрүп койсун. Исламга суктанышсын жана башка сөздөр. Тилекке каршы бул акыр замандагы абал ошондой эле. Дагы бир күн Умму Гүлсүм бир канча сүрөт киргизди. Артынан болсо ныкап тагып, бир гана сурма сүртүлгөн көздөрү көрүнүп турган сүрөттү киргизип, астына Азирети Фатима разияллаху анханын тазалыгы жөнүндөгү посту жазып калтырды. Күзөтүүчү жигиттер эң сонун коммент калдырыш боюнча кудум мелдешип жатышкандай эле. Умму Гүлсүм эркеленип, уйкусу келип жатканын айтып, Instagramдан чыгып кетти. Жүзүнө маска сүртүп, уйкуга кетти. Умму Гүлсүм уктап жаткан эле. Тахажжуд маалы. Пешенеси терге баткан. Жерде сүдүрөлүп жаткан эле. Эмнеге тура албай жатат ордунан? Ооруларчы? Жүзү, колу буту ооруп жаткан эле. Чачтары жанып кеткен. Аябай сулуу эмес болуп кеткен эле. Сулуулугунан из да калбаган эле. Айлана толо адам, баары ага карайт эле. Үстүндө кыска бир көйнөк, алда жыртык жамак. Баары ага карап, колу менен көрсөтөт эле. Айныкса жигиттер. Умму Гүлсүм кача турган жайы издейт эле. Алыста бир чокуга көзү түштү. Чокудан нур таралат эле. Үстүдө бир жазуу. Узун, кең көйнөк жана оромолу бар эле. Бул ушул чоң энеси алып берген кең көйнөк эле. Анын үстүндө болсо Кур'ани Карим бар. Жүгүрүп барып ушул көйнөктү алып кийип алмакчы болду Умму Гүлсүм. Бирок кана эле бара алса, кана эле колдору жетсе, жанында турганына карабастан жетип бара албайт эле. Аллахтын аятына. Ошол оромолго колун узатса, оорулардан кыйналар эле. Кудум бир тосук бардай. Айланасыда болсо өзүнүн кийимдери, тар шымдар, кыска көйнөктөр эч кандай ауратын жаба албаган даражада. Ыйлашты баштады. Бир аздан соң башка ыйлаган үн угулду. Алыстардан карады. Нур үстүндө нур. Ким бар? Кимдир мага жардам берсин деп бакырды. Аппак көйнөктө, аппак оромолдо нур жүздүү сулуу аял келди жанына. Көздөрүдөгү жаш жүзүдөн агып топуракка түшөр. Түшкөн жеринен болсо гүлдөр өсүп чыгар эле. Умму Гүлсүмдүн жанына жакыныраак келди. Көз жаштары Умму Гүлсүмдүн үстүндө тамар. Тамган жеринен жаралар жана оорулар айыгар эле. Сен кимсиң? Сен мага жардам бере аласың. Кара, жараларым жакшы болуп жатат. Жардам бер мага. Нур жүздүү аял башын ийди. Жардам бере албасын айтып, артына өгүрүлүп кете баштады. Умму Гүлсүм артынан бакырды. Токто, каерге кетип жатасың? Эмнеге ыйлап жатасың? Мен себептүүбү? Ушул учурда бир замат Курандан бир аят угула башталды. Курандан аят окуп жаткан инсан мынчалык сулуу кыраат кылбаса, үн да таныш сезилер эле. Нур жүздүү аял Умму Гүлсүмга кайрылып карады жана деди: көз жаш төгүп жаткан жалгыз мен эмес.
Ата Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам да ыйлап жатат. Мен Абдуллах улу Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын кызы, Абу Толиб улу Алинин жубайы Фатимамын. Таң калуу менен карап турар эле Умму Кульсум. Алаканыңды ач. Умму Кульсум алаканын ачты. Алаканына бир тамчы жаш түштү. Түшүшү менен Аллах Тааламдын кудурети менен бүт жерлер нурларга бөлөнүп кетти. Бул атамдын көздөрүнүн сакалдарынан алаканына түшкөн бир тамчы жаш деп жооп берди Азирети Фатима. Аллаху акбару деп ойгонуп кетти Умму Кульсум. Титиреп жаткан эле. Кудум күйгөн жерлери азырда бардай. Көзүгө бир карады. Бүт жери соо эле. Андан соң оң колуна караса, тамчы көз жашы азырда бар. Жыттады. Колунан гүлдөрдүн жыты таралар эле. Умму Кульсум үнү баарыча ыйлады. Аллахым, мен буга ылайык эмес элем. Ушунча күнөөлөрүм боло туруп, Роббим, эмнеге мен? Аллахым, ушунча күнөөлөрүм боло туруп, Аллахым, эмнеге мен? Аллахым. Саатта ыйлады. Андан соң бир кол жолук алып, көз жаштарын арчыды жана ошол кол жолугуну Кур'ан-ы Каримдин ичине салып койду. Нур сүрөсүнүн аяттарынын арасында сактайт эле. Дароо туруп даарат алды. Тообо кылды. Отуруп тынбай ыйлады. Ойлоруда Фатима энебиздин сөздөрү айланар эле. Эстегени сайын дагын күчөйүп ыйлайт эле. Түн бою жайнамаз үстүнөн турбады. Тизелери, көздөрү ооруп кеткен болсо да турбады. Отура берди. Апасынын суранычы менен бутуна турду. Түшү жөнүндө болсо эч кимге эчтемке дебеди. Биринчи кылган иши телефон алып, Инстаграмдагы сүрөттөрдү өчүрүш болду. Бирок сүрөттөр бир эле Инстаграм тармагында эмес, башка түрдүү сайттарда да бар эле. Аларды өчүрө албады. Күчөйүп ыйлоого түштү. Телефонун дубалга атып жиберди. Күзгүгө караганында профилиге киргизген түрдүү сүрөттөрү жана түшүдө көргөн өзүнүн абалы, күйгөн жүздөр жана чачтары ойлоруна келет эле. Дагы ыйлады. Өксүрүп ыйлады. Мунун эмне кереги бар мага? Баарына жагышты, сулуу көрүнүштү каалоо арзусу. Аллахым, напсимден сага качамын, мага жардам бер деп ыйлайт эле. Шкафын ачып, бүт тар жана кыска кийимдерди алып, атып жиберди. Эч өзүнө жараштырбаган, кең турат деп кийбей алып койгон узун көйнөгү келди оюна. Ушул көйнөктү кийди. Жашыны чоңураак көрсөтсө да, денеси билинбес, шахваттуу напсини ойготпойт эле. Бир учурларда мага туура келбейт деген көйнөгү эми жалгыз кийимине айланган эле. Тынбастан Кур'ан-ы Карим, сахаба аялдардын ахлагы жана намыс баяндалган китептерди окуйт эле. Азирети Хадича энебиз, Азирети Айша энебиздин жашоолору жөнүндө таанышат эле. Алардын ичинен көбүрөөк Азирети Фатима энебиз жөнүндөгү китептерди окуйт эле. Фатима разияллаху анханы аябай жакшы көрөт эле. Окуйт экен, кыйкырып ыйлайт эле. Үйдөн эч чыкпас, мечитке болсо такыр барбай койду. Ички сезимдерин урдаган ошол жигитти көрүп калыштан коркот эле. Канчалык акыйкат сөздөрдү айткан эле жаш имам ошондо. Мен ага татыктуу белем, кандай кылып ал менен бирге болууну кыялдана алдым мен. Бир күн телефон жыңгырады. Умму Кульсумду көрүп, жактырып калган бир аял үйлөргө Умму Кульсумдун колуну сурап келейин дегенин айтты. Умму Кульсум дайыма дуа кылар эле. Эң кайырдуусун сурайт эле. Демек, ушул кайырдуу эле. Сунушту кабыл кылды. Жигит аябай келишимдүү жана аябай диндар эле. Өзүдөн болгону 2 жаш чоң эле. Умму Кульсумдун сезимдери бул жигитке ысыбаса да, сунушун кабыл кылды. Көчөдө кенен жүрүштү. Адамдардын
кеп сөздөрүнөн кутулууну каалаган эле. Бул сунуш Умму Гульсум үчүн бир мүмкүнчүлүк эле. Үй бүлөлөр да бири-бирине сас келген. Бир жума өтүп болуп коюшту. Умму Гульсумдун келечектеги жолдошуна карата урматы жогору эле. Анын жанында бир сөз айтпайт эле. Дайыма башы жерде эле. Жигитти сүйүп кала турган күндү күтөт эле. Никеде жакшылык бар. Тойдан кийин сүйүп калам дейт эле. Өзүгө өзү. Өзүнү аябай ийгиликтүү сезер эле. Эми анын колдорунан кармап эч коюп жибербей турган адам бар. Бир күнү жигит Умму Гульсумга бир кафеге барып тамактанууну сунуш кылды. Уялышыңа негиз жок. Карындашым да келет. Менин жанымда өзүңдү эркин сезишиңди каалаймын. Сени жакындан таанымакчымын, деди жигит. Умму Гульсум ыраазы болду. Жол бою башыны көтөрбөй үнсүз кетти. Бул эсе турмуш жолдошу Хасанга аябай жагып түшкөн эле. Бул акыр заманда ушундай намустуу кыз анын жубайы болоюн деп жаткан эле. Кафеге барып, кичинекей столго отурушту. Хасан көздөрүнү Умму Гульсумдан ала албайт эле. Канчалык сулуу кыз. Колдору мынчалык назик болбосо, тезирээк жубайынын колдорунан кармоону каалайт эле. Бир учурда Хасандын көздөрү каршы столдогу жигиттерге түштү. Кудум алар Хасан отурган столго карап, бирдемкелер деп шыбырашып жаткандай. Алар бизге карап жатабы деп сурады карындашынан. Алар Умму Гульсумга карашып жатабы? Умму Гульсумдун аларды таанышы эсе оюна да келбейт эле. Аябай жини чыккан эле Хасандын. Анткени кызганып жаткан эле да. Дагын уланса, ордунан туруп урат эле. Жигиттер дагын Умму Гульсумга карап шыбырашты. Хасан башка чыдай албады. Жайыдан учуп турду. Умму Гульсум Хасандын колунан кармап, "Сураныч, андай кылбаң" деп ыйлап жиберди. Хасан дароо жайына отурду. Умму Гульсумдун бир сөзү аны тынчтандырган эле. Көздөрүгө карады. Умму Гульсум миң өкүнүч менен колдорун дароо тартып алды. Ичиден тообо кылды. Ага тийишин каалаган эмес эле. Кокустан аны токтотуп калуу үчүн кармап калган. "Кечириң, мындай кылууну каалабаган элем", деди. Хасан да башкача болуп кетти. Ал да тообо кылды. Али никеси болбосудан колдору бири-бирине тийиштен уялган эле. Көздөрү жөн гана карап тура албады аны. "Кетсек жакшы болот" деп ордунан турду. Хасан жана касса тарапка кетти. Карындашы болсо Умму Гульсумду тынчтандырып жаткан эле. Хасан кетиши менен каршы столдогу жигиттердин бири Умму Гульсумдун жанына келди. Хасан эси муну көрүп артынан келди. Бей, Инстаграмдын гүлү, кандайсың? Жоголуп кеттиң. Аябай өзгөрүп кетипсиң." Умму Гульсумдун көздөрү жашка толду. Кана эле жер жарылса, анын ичине кирип кетсе. Хасан кулактарына ишенбей жаткан эле. "Адеттүү, ыйбалуу кыздын ролу жарашыптыр. Бирок билесиңби, сен азыр да менин кыялдарыма аябай сассың." Хасан чыдай албады. Жигитти өзүгө каратып бир муш түшүрдү. "Эмне болуп жатат?" деп жигит жерден турду. "Сен менин боложок аялым менен мындай сүйлөшүүгө кандай акың бар?" "О, али боложок турмуш жолдошуң да барбы, Умму Гульсум? Ушубу сени болуп койгонуң? Жакшы балага окшоп жатат. Бирок аябай ачындым. Кантип илинтирдиң?" Хасан кайра жигиттин жакасына асылды. "Умму Гульсум, бул эмнелер деп жатат?" Умму Гульсум бир гана ыйлайт эле. Бутуна турууга да алы жок. Көздөрүнү жумуп башын ийди. "Тууган, сен бул кыздын ким экенин чын эле билбейсиңби? Токто, сага бир нерсе көрсөтөмүн." Хасан Умму Гульсумга карады. Умму Гульсум башыны такыр көтөрбөдү. Хасанды жоготуудан аябай коркуп жаткан эле да. Жигит
телефонун алып Умму Гульсум деген папкага кирди. Хасан көргөнүнө ишенбеди. Умму Гульсумдун түрдүү сүрөттөрү, видеолору бар эле. Хасан турган жеринде катып калган эле. Ооба, көрдүңбү? Бул сүрөттөр бир эле менде эмес, тиги жакта отурган досторумда да бар. Мейли, сен урматың үчүн өчүрүп таштайын, себеби үйлөнмөкчү экенсиң. Хасан жинденип, жигитти кумардан чыкканча урду. Андан соң колудан шакегин чыгарып, столдун үстүнө койду. Умму Гульсум бир абалда отурат эле. Чыдай албады. Кыйкырып ыйлап жиберди. Муш жеген жигит досторуна күлүп карап койду. Жана Умму Гульсумдун столуна отурду. Кара, таштап кетти сени. Эмнеге маанайың жок? Кел, мени менен көңүл ач. Сени мен бактылуу кыламын. Жүр, бир дүкөнгө барып, үстүңө чырайлуу кийимдерди алабыз. Апежи болуп калыпсың, деп Умму Гульсумдун үстүнөн күлөр эле жигит. Умму Гульсум буларды уккандан көрө өлүмдү тандайт эле. Үндөбөдү. Ордунан туруп, ыйлаганча чыгып кетти. Керек болсо, үнүн да уктуруусун каалабады. Үйүгө барды. Бирок кана эле барбаса, ызычуу ал жерде да уланар эле.